Саламатсыздарбы, назарыңыздарда маанилүү маек көрсөтүсү. Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн темасы өспүрүмдөр арасындагы зомбулуктун жана кылмыштуулуктун алдын алуу. Деги эле бул көйгөйлүү маселелер облустун аймагында кандай чечилип жатат жана ага карата кандай аракеттер көрүлүүдө. Мына ушул туурасында кеңири маек жүрмөкчү. Ал үчүн бүгүнкү биздин студияга келген меймандар менен тааныштырып кетейин. Ысык Көл облустук прокуратурасынын коррупцияга каршы аракеттенүү жана мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөө бөлүмүнүн улук прокурору Урмат Калиев. Кийинки коногубуз бул Каракол шаардык эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын башчысынын орун басары Адилет Нурланбековдор. Саламатсыздарбы? Биздин студияга кош келипсиздер. Алгач эле көрсөтүүбүздүн бөлүгүндө мына ушул облус аймагында жашы жете элек өспүрүмдөргө карата жасалган зордук, зомбулуктун жана алардын арасындагы кылмыштуулуктун абалы кандай? Ушуга токтолуп кетсеңиздер. Рахмат сурооңузга. Анда бул суроого мен жооп берип коеюн тиешелүүлүгүнө жараша. Областтын Ысык Көл областынын аймагы боюнча кыскача анда статистикалык маалыматтарды беле кетсем, 2022 жылдын 12 айына карата кыскача токтолоюн азыр. 2022 жылдын 12 айына карата областтын аймагы боюнча жалпы балдар, жаш өспүрүмдөр тарабынан жасалган кылмыштардын саны 163-тү түзөт. 163 кылмыш иши кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып, тергөө амалдары жүргүзүлгөн. Тергөө амалдардын жыйынтыгы менен 104 кылмыш иши боюнча кылмыш жаза процессуалдык кодексинин талаптарына ылайык өндүрүштөн кыскартылган. 56 өндүрүш негизинен кароо үчүн сотко жөнөтүлсө, бир өндүрүш кылмыш жаза процессуалдык кодексинин негизинде өндүрүштөн токтотулуп, ал эми учурда 2 кылмыш иши боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Бул балдар тарабынан жасалган кылмыш иштери болду. Ал эми балдарга карата жасалган кылмыш иштерине токтолсом, ошол эле 2022 жылдын 12 айында балдарга карата 131 кылмыш иши катталган. Тергөө амалдарынын жыйынтыгы менен 83 кылмыш иши боюнча өндүрүштөн кыскартылган болсо, негизинен кароо үчүн 28 кылмыш иши соттук кароого жөнөтүлгөн. Ал эми 15 өндүрүштөн токтотулса, 15 кылмыш иши боюнча өндүрүштөн токтотулса, 5 сотко чейинки өндүрүш боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Бул бир жылдык статистика. Анда эмесе Адилет Нурланбекович, сизге дагы суроо узаталы. Эмне дегенде, мына социалдык кызматкерлер бул көйгөй менен жакындан таанышсыздар. Андыктан бүгүнкү күндө ушул балдар арасындагы катталып жаткан кылмыштуулук жана аларга карата жасалып жаткан зомбулуктун келип чыгышына эмне себеп болууда? Негизгиден Каракол шаардык кылмыштуулуктун алдын алуу боюнча Каракол шаардык мэриясы жана билим берүү мекемелери менен биргеликте, идеяндар менен биргеликте профилактикалык иш-чаралар жүргүзүүдө. Шаар боюнча жылдын башынан бери 6 иш-чаралар жүргүзүүдө. Андан сырткары билим берүү мекемелеринин ичинде лекциялар өтүүдө. Негизги бияктан токтоло кетсек, биздин кызматкерлер тарабынан, башкармалыктын кызматкерлери тарабынан 14 кылмыш иши катталган балдардын сурактарына катышып, тиешелүү иш кагаздарын бүтүрүп, баалоо иштерин тапшырып, укуктарын коргоду. Дагы бул баарыбызга, жалпыбызга маалым, мындай кылмыштуулуктун келип чыгышы, ошол эле зордук зомбулуктун болушуна эң бир себеп бул бүгүнкү күндөгү миграция. Андан тышкары аз камсыздуулук, ошол эле жакырчылыкты айтып келебиз. Анан ошол миграция боюнча дагы бир кененирээк маалыматтар атып, ошого токтолуп кетсеңиз, бул мигранттардын балдарын каттоого алууну дагы сиздер жүргүзүп турасыздар. Бүгүнкү күндө ошол Каракол шаарында канча мигранттын балдары бар, алар кандай көзөмөлгө алынып жатат? Каракол шаар боюнча 600 балдар, мигрант балдары бар. Анын ичинен 461 бул тышкы мигрантса да жүргөн балдардын ата-энелеринин балдары, 149 бул ички миграцияда балдар, ата-энелердин балдары. Анан биякта токтоло кетсек, негизгиден жакыртчылыктан чыгуу боюнча бүгүнкү күндө үй бүлө көмөк мамлекеттик жүлүк болду дайындалууда. Бүгүнкү күндө Каракол шаары боюнча 224 үй бүлөгө көмөк дайындалган. Анын 697 балага 1200 сомдон чектелет ай сайын. Бул эми баягы көтөрүлгөндөгүсү да бул жөлөк пулдардын. Ооба, көтөрүлгөн. Буга чейин канча алып турчу эле бул жөлөк пулдун баягы тарифтик баасы канча эле, азыркы күндө канчага көтөрүлдү? Буга чейин 810 сом деп бул
жакынчылыктан чыгуу өзүнүн коэффициенти бар болчу, ошол менен эсептелчү. Азыр биргеликте 1200 сом чектелет. Бүгүнкү күндө мына ушул жакырчылыктан чыгууда, ошол аз камсыз үй бүлөлөрдү колдоодо мамлекет ушул жөлөк пулду төлөө менен жеткиликтүү деңгээлде колдоо көрсөтүп жатат деп айта алабызбы? Айтсак деле болот, бирок андан сырткары азыркы учурда өткөнкү жылы дагы 50 социалдык контракт ишке ашырылды. Именно ошо үй бүлөгө алуучу көмөк алуучу ичинен 50 үй бүлөгө социалдык контракт болуп 100 000 сомдон берилди. Быйыл 224дөн 10% квоталык берип мамлекет тарабынан ошондой бир Каракошарда 24 үй бүлөгө быйыл беребиз социалдык контракт. Бул социалдык контракт мына ошол аз камсыз үй бүлөнү колдоо боюнча, бирок ал акчаны дагы баягы туура багытта иштетүү тартиби да каралып жатпайбы? Аларды көзөмөлгө алып атасыздар да. Ооба, ал көзөмөлгө алууда алар эми ошол берилген мамлекет тарабынан берилген акча каражатын туура колдонууну үйрөнүп алыштыбы бүгүнкү күндө? Туура колдонуп жатабы? Ооба, бүгүнкү күндө 50 социалдык контракттын негизинде шыя жанакындай ашпозчулук, мал чарба менен иштер жүргүзүлүп атат. Бардыгы негизи натыйжалуусу бар экен. Дагыдан иш-чаралар мониторинг жүргүзгөндө бул азыркы учурда ай сайын мониторинг иштери жүргүзүлүүдө. Урмат мырза, кийинки суроо сизге болсун. Мына ушул миграция маселесин көтөрүп кеттик. Чындыгында бул өтө орчундуу, көйгөйлүү маселе болуп жатат. Анан ушул миграция маселесинде ата-энелер баягы өзүнүн балдарына болгон жоопкерчиликти унуткарып койгон сыяктуу. Жакындарына, ата-энелерине таштап баягы эч кандай бир документтик иш кагазсыз эле таштап кеткен учурлар болуп атпайбы? Мына ушул багытта кандай тартиптер каралып атат? Аларга кандай жоопкерчиликтер болуп атат? Жана чаралар көрүлүп жатат. Туура айтасыз. Бул жерден белгилей кетүүчү жагдай кылмыштуулуктун именно бүгүнкү маселе болуп аткан кылмыштуулуктун балдар арасында кылмыштуулуктун өсүшүнүн бирден бир себеби дагы ушул тышкы жана ички миграция орчундуу маселелерди түзүп жатат. Атап айтканда, мисалы анализ биз терең изилдеп анализ кылып көргөндө ошол ата-энелери тышкы миграцияда жүргөн же болбосо ички миграцияда жүргөн балдардын ата-энелердин балдары көбүрөөк же кылмыш жолуна барат, же аларга карата зордук зомбулук болуп калган учурлар катталат да. Мисалга алсак, ата-энеси балдардын тайнелерине, чоң ата чоң энелерине же болбосо алыскы тууган уруктарына же болбосо кошунасына чыдап кеткен да учурлар көп кездешип атат. Ошонун айынан балдарга карата зомбулук дагы өсүп жаткандыгын себеби катары кароого болот да. Негизи эле бул кылмыштуулуктун, балдарга карата жасалган кылмыштуулукту комплекстүү кароону туура деп эсептеймин. Ошол комплекстин бири катары бул миграция орчундуу маселелери. Андан тышкары ошол кылмыштуулукту жаап жашыруу, учурунда тиешелүү органдарга жеткирбөө. Мисалга алсак, зордуктоон эле алып караганда, жаш өспүрүм кыздарга карата зордук зомбулук учурлар катталган учурда алар көпчүлүк учурда социалдык стигмадан улам кылмыштуулукту айтпайт. Алар жаап жашырып коюшат. Ал эми учурунда тиешелүү органдарга ошол кылмыштуулукту жеткизбөө бул кылмыштуулукту жаап жашыруу же болбосо кылмыштуулуктун өсүшүнүн бирден бир себеби катары аны дагы кароого болот. Себеби эгерде биз ошол кылмыштуулук орун алып жаткан учурду өз кезегинде, өз учурунда укук коргоо органдары билсе, аны алдын алууга өтө жакшы бир өбөлгө түзүлмөк деп биз эсептейбиз да. Бир учурларда ушул миграция, сырткы жана ички миграцияга кетип аткан ата-энелерге ушул балдарын жакындарга таштоодон мурун нотариалдык жактан баягы документтик иш кагаздарын каттап, толуктап туруп анан таштап кетсе деген бир маселе да көтөрүлдү эле да. Бүгүнкү күндө ошондой иштер жүрүп атабы? Же жөн эле баягы ооз ики менен эле мына менин бир тууганыма калды, бул менин ата-энеме калды деген эле неме менен кадыресе бир баягы көнгөн адат менен эле келатабызбы? Туура. Ар бир биз негизи укуктуу өлкөбүз. Уктуу өлкө болгондон кийин биз мыйзам талаасында, мыйзам чөйрөсүндө гана иш алып барабыз. Ал эми ошол мыйзам жаатында ар бир ыйгарым укуктуу орган бар. Мынакей азыр жогоруда айтылгандай эле именно миграция тармагы боюнча иш алып баруу жагы биздин мынакей миграция тармагы боюнча атайын кызмат бар. Ошол мынакей Адилет мырза жогоруда айтылгандай эле ушул кызматка жүктөлгөн. Ушул кызматтын алдында
аналитикалык, ошол эле анализ жүргүзүү, ошол эле талдоо жана көзөмөл кылуу функциялары жүктөлгөн миграция тармагы боюнча. Ошол кызмат иш алып барууга милдеттүү. Буларда бүгүнкү күндө статистикалык маалыматтар бар. Бул тармакта активдүү иш жүргүзүп жатышат. Бирок жетишээрлик деңгээлде жүргүзүп жатабы же жүргүзүп жаткан жокпу, бул башка маселе. Аны эми тиешелүү өзүнүн ошо ыйгарым укуктуу кызматкеринен суроого туура деп мен ойлоймун. Адилет Нурланбекович, кандай деп жооп берет элеңиз, бул тармакта кандай иш жүрүп атат сиздерде? Негизи балдар миграция боюнча балдар мигранттарды социалдык кызматкерлер тарабынан мониторинг иштери жүргүзүлүп, үйлөрүнө кыдырып, анкетирование жүргүзүп, кимдер менен калган, кайсы ата-энесине же туугандарына калгандыгы боюнча баардык маалыматтар такталып, билим берүү мекемелери менен биргеликте иш алып барылат. Баягы атайын нотариустан өткөн ошол эле кепилдик кагаздары барбы? Мен ушуга баламды жоопкерчилигин мына ушул адамга жүктөймүн. Бул ушул баламды мындан ары тарбиялап, мен жок учурда тарбиялаганга, ошого туура багыт көрсөтүүгө жоопту деген нерсе барбы? Негизи көптөгөн жарандар азыркы учурда билбестиктен баланы туугандарына жана ата-энелерине жөнөндүлөр, чыдап койгон эмелер. Демек жок экен да андай тактык жок экен да, документтик иш кагаздарды толтуруу деген тактык бизде азырынча жок экен да. Эми ары эмеде азыркы учурда толук андай билбестик бар да жарандарда. Негизи кошумчалай кетсем, ушул жерден бизде укуктук нигилизм деген дагы абдан орчундуу өзүнүн ордун ээлейт. Укуктук нигилизм деген бул эмне? Ошол өзүнүн тиешелүү укугун же болбосо өзүнүн мыйзам жаатындагы өзүнүн милдетин билбегендик деп эсептелинет да. Укуктук нигилизм дегенчи. Мыйзам боюнча негизи эле жеке эле балдарга эмес, адам укугу бул Кыргыз Республикасынын конституциясында жана башка мыйзамдарда, ООНдун Бириккен Улуттар уюмунун конвенциясында да белгиленген болчу адам укугу. Алардын арасында балдардын укугу өзгөчө ролду ойнойт. Ошол мыйзамдарда каралган адамдын укуктары жана милдеттери сакталбастан ушундай бир укуктук нигилизмдин аркасы менен мыйзам бузуулар орун алып келет да. Мисалга алсак, жогоруда сиз азыр мисал катары сурап кетип атасыз, ошол эле нотариалдык жактан алар күбөлөндүрүлүш керек депчи. Эми биз мыйзам жааты менен кошо эле бизде салт санаа деген бар, баягы өзүбүздүн менталитетибиз деген бар. Анан көпчүлүк учурларда жарандар ошол укук талаасына бир барбай, же алардан качуу максатындабы, же уялуу максатындабы баягы эч кандай нотариалдык жактан өткөрбөйт да. Мисалы элементарный бир мисал катары алсак, кошунасы Россия Федерациясына мигрант болуп кетип жатса, ал өзүнүн баласын практика жүзүндө, тажрыйба жүзүндө эч качан барып нотариустан өткөрбөйт. А эгерде тиешелүү уйгарым укуктуу органдар өткөр десе, кандайдыр бир карама каршылыктар же болбосо пикир келишпестиктер пайда болуп, ошол тажрыйба бизде азыр аксап жаткан өңдөнөт да. Бүгүнкү күндө эми ушул өспүрүмдөр арасындагы катталган кылмыштуулук жаатында ушул прокуратура кызматынын аткарган иштери кандай болду? Кайсыл багытта иштерди жүргүздүңүздөр? Прокуратура органдарынын жаш өспүрүмдөр арасындагы кылмыштуулукка бөгөт коюу жана аларды алдын алуу бул прокуратура органдарынын приоритеттүү багыттарынын бири болуп эсептелинет. Ушул кылмыштуулукту деги эле укук бузууну алдын алуу жаатында бир жылдык статистиканы алып карап мен айтып берейин. Областтын аймагындагы Ысык Көл областынын прокуратура органдары тарабынан жалпы 73 текшерүү жүргүзүлдү. Анын жыйынтыгы менен 162 мыйзам бузуу аныкталып, аларды жоюуга карата 75 прокурордук чара көрүү актылары келтирилди. Прокурордук чара көрүү актыларынын кароонун жыйынтыгы менен 47 кызмат адамдары ар кандай жоопкерчиликтерге тартылды. Мисалга алсак, бир мисалга токтоло кетейин. Ошол эле Ак Суу райондук прокуратурасынын жигердүү аракеттери жана кийлигишүүсү менен былтыркы жылы сентябрь айында 27 жетим балага жер үлүштөрү бөлүнүп берилди. Ал эми мыйзам талаптарына ылайык жетим балдарга жер үлүштөрү берилүүгө тийиш. Ошол мынакей канча 47 балага жер берилбей, ошондой үлүштөр берилбей келген болсо, прокуратуранын ушундай бир жакшы аракеттеринен улам 27 бир эле бул Ак Суу району боюнча
27 балага жер үлүштөрү бөлүнүп берилди. Ошондой эле аракеттер Ысык Көл областынын баардык район, баардык шаарларында аракеттер көрүлүүдө. Жакын арада дагы көптөгөн ушундай бир натыйжалуу аракеттер көрүлөт. Ал менен гана чектелбестен Ысык Көл областынын аймагындагы прокуратура органдары тарабынан жогоруда айтылгандай эле лекциялык иш-чаралар, семинардык иш-чаралар өткөрүлүп жатат. Мисалга алсак, жакында эле мынакей бир жума мурун Каракол шаарындагы Толкун маданий эстетикалык борборунун имаратында 350-400гө жакын жарандардан топтолгон жамаатка ушундай жакшы бир семинардык сабак жолугушуу өткөрүлүп, анын жыйынтыгында дагы көптөгөн жакшы бир жетишкендиктерге жетиштик десек болот. Адилет мырза, мына ушул балдар менен иш алып барууда атайын социалдык кызматкерлер дагы иштеп келет. Буга чейин бул көйгөйлүү маселеге кайрылганда эле ушул социалдык кызматкерлердин жетишсиздигин, ошол эле мектептерде, ар бир мектепте иш алып барган психолог адистердин жетишпей жаткандыгын айтып, биз ошого таянып келебиз. Бүгүнкү күндө бул багыттагы абал кандай? Бул багытта абал азыркы учурда биздин башкармалыкта үй бүлө жана балдар коргоо кызматкерлери бар. Анын ичинде социалдык кызматкерлер именно ошо турмуштук оор кырдаалда турган балдар жана үй бүлөлөрдү табуу тартибине ылайык 5 кызматкер үймө-үй кыдырып шаар боюнча катталып иш-чаралар жүргүздү. Бүгүнкү күндө башкармалыктын каттоосунда азыркы учурда 60 үй бүлө менен иштеди. Анын ичинен 45 үй бүлө, анан 15 бала менен иш алып барууда. Ал эми адистер жетиштүүбү? Жетиштүү сандабы бүгүнкү күндө? Бүгүнкү күндө жетиштүү санда. Ошол эле психологдор да жетиштүү. Ар бир мектепте бирден психолог иштейт деп айта алабыз бүгүнкү күндө? Жок, мектептерде, билим берүү мектептеринде азыркы учурда социалдык педагог деп коет. Бул психологдун жана балдар менен иштөөсү боюнча социалдык педагогдорго бекитип койгон да. Ал именно өзүнчө эмес, бир мугалимге бекитип, ошол балдар менен иштейт деп социалдык педагог. Именно ар бир мектепте социалдык педагог. Бирок ал социалдык педагог ошол эле учурда психолог да боло албайт да. Боло албайт, бирок ошондуктан азыр пока билим берүү мекемелеринде социалдык психологдор жок. Мына ошол ичкиликтин айынан болобу, ошол эле миграция болобу, ошол эле жакырчылыктын айынан болобу, көчөдө калган балдарыбызды дагы баягы мурун жетимдер үйүнө алып барчу элек. Бүгүнкү күндө мына ошону жоюп, үй бүлөлүк баалуулукту көздөө, ошону максат кылууда биз фостердик үй бүлөлөрдү ачтык эле. Бүгүнкү күндө мына ошондой канча үй бүлө бар Каракол шаарында? Каракол шаарында 2 фостердик үй бүлө бар. Бул бир фостердик үй бүлө 5 бала, экинчиде 3 бала. Андан сырткары Каракол шаарында 2 үй бүлөлүк балдар үйү бар. Бул Ирада балдар үйү жана Тилегей балдар үйү. Бул фостердик үй бүлөлөр бүгүнкү күндө алардын ишмердүүлүгү кандай жыйынтык берип атат? Сиз айткандай, ар бир үйүнү мониторинг иштерин жүргүзүп, балдар менен кандай тарбиялайт, мамасы кандай, папасы кандай окуу жайга тапшырып атат, кандай билим берип атат, ошонун баардыгын аныктап, негиздикиден бул фостердик үй бүлө сиз айтып кеткендей көп натыйжалуулук берилет. Жыйынтыгы жакшы. Урмат мырза, эми балдар арасында кылмыштуулукка бөгөт коюу үчүн эмне зарыл болуп турат бүгүнкү күндө? Балдар арасында кылмыштуулукка бөгөт коюу үчүн бир канча институттар, бир канча аракеттерди көрүш керек. Бул жеке бир эле аракет көрүү менен чектелбейт. Мисалга алсак, баягы кыргыз элинде айткандай, шибегени капка ката албайсың деп коет го, же болбосо орну жашырсаң өлүм ашкере кылат дегендей, жаап жашырууну токтотуш керек биринчи кезекте. Мисалы, ошол эле кошуналар, жарандар, жалпы эле адамзаты тегерегинде болуп жаткан кылмыштуулукка кайдыгер карабаш керек. Мисалы, кошунасында бир зордук зомбулук болуп отурса, алар өздөрү үй бүлөсүнөн уялган болсо, кошунасы дароо тиешелүү кызматтарга жеткизип коюш керек. Андан ары уже тиешелүү кызматтар иш алып барганга өбөлгө түзүлөт дагы, кылмыштуулуктун уланышына бөгөт коюлат. Ошол эле зордук зомбулук, кыздарды зордуктоо боюнча деле ошондой. Мисалы алсак, көпчүлүк учурларда зордуктоо көрүп калган кыздар укук коргоо органдарына же башка кызматтарга айтпайт, алар уялат. Ошол эле менталитет, мисалы ата-энеси
бетин кантип карайбыз дейт, элдин бетин кантип карайбыз дейт. Ошол кылмышкерлер ага көнүп алгандан кийин кайра өзүнүн кылмышын улантканга дагы өбөлгө түзүлөт да. Ошол эле учурда алдын алуу иш чараларын күчөтүш керек. Алдын алуу иш чараларын күчөтүп, балдар менен жолугушууну, ата-энелер менен жолугушууну, аларга укук милдеттер жаатында түшүндүрүү иштерин күчөтүүнү албетте бир жакшы орунга коюу зарыл. Андан тышкары бүгүнкү күндө, кечиресиз, сөзүңүздү бөлүп кетейин, бүгүнкү күндө мына ушул алдын алуу чаралары көрүлүп жатпайбы? Бирок ал деле бир жыйынтык бербеген өңдүү болуп турат да. Же биз аны баягы жеткиликтүү деңгээлде ишке ашыра албай атабызбы? Мен мисал катары айта кетейин, бул жакшы аракеттердин, жакшы жөрөлгөлөрдүн бири ушулдай системалык түрдөгү ошол эле прокуратура органдарындагы бул жерде ролу абдан чоң. Мынакей былтыркы жылдын сентябрь айынан баштап биз байма-бай мектептерге барып, жогорку окуу жайларына, орто окуу жайларына барып, ар кандай лекцияларды, жолугушууларды, семинарларды өтүп келе жатабыз. Ошолордун жыйынтыгы менен дагы десем жаңылышпайм. Мына бүгүнкү күндө 2023 жылдын мынакей бүгүн уже 3 айы жыйынтыкталып отурат. Ошол аралыкта кылмыштуулуктун саны былтыркыга салыштырмалуу 2 эсеге азайды. 2 эсеге азайды. Бул жакшы көрүнүш деп ойлойм. Туура бул маселе менен жетиштүү деңгээлде деп мен айта албайм, чектелбешибиз керек. Ушундай темп менен, ушундай деңгээл менен биз комплекстүү чараларды мындан ары да улантышыбыз керек. Эми ар бир ата-эне өзүнүн баласына ушул 18 жашка чейин, чыккыча чейин жоопту. Ал ошону тарбиялап өстүргөнгө жоопту. Бирок ошону так аткара албагандыктан мына ушундай жагымсыз жагдайлар келип чыгып атат да. Анан бүгүнкү күндө ушу балдарды тарбиялоодо өзүнүн жоопкерчилигин так аткара албаган ата-энелерге кандай чаралар каралат? Деги эле бул мыйзамда каралганбы? Туура. Бул мыйзамдар менен каралган. Жеке бир эле мыйзам эмес. Укук бузуулар жөнүндөгү мыйзам менен, эгерде кылмыш кылган жаат болсо, кылмыш жаза кодекси менен дагы каралган. Мисалга айтканда, мен бир эле мисалды кылмыш жаза кодексинен айтып кетейин. Ата-энени балдарды багуудан качуусу деген берени бар. Кылмыш жаза кодексиндечи. Эгерде ал кандайдыр бир материалдык жактан зордук зомбулук көрсөтсө, эгерде денесине залал келтирсе, ошол эле зордук зомбулуктун бир канча түрлөрү бар да. Экономикалык зордук зомбулук, эмоционалдык зордук зомбулук, психикалык зордук зомбулук, физикалык зордук зомбулук дегендейчи, ошолорду өзүнүн ата-энесине жүктөлгөн милдеттерин аткарбастан жаш өспүрүмдөрдү багуудан качкан болсо, анда аларга кылмыш жааты боюнча ошол ата-эненин балдарды багуудан качуусу деген берени каралган. Бул кылмыш жаза кодекси менен каралган. Андан жеңилиреги, мисалы, укук бузуулар жөнүндөгү кодекс менен да каралган. Эгерде бала ата-энесинин көзөмөлсүз калса, ошол эле түнкү учурларда, түнкү учур деп бизде түнкү саат 10дон таңкы 6га чейин эсептелинет. Ата-энесинин көзөмөлү жок, көчөгө чыгып кеткен болсо, аларга да чаралар көрүлөт. Эгерде укук бузуу жаатына барган болсо, анда ал жеке жаш өспүрүмдөргө гана эмес, ата-энелерине дагы акчалай айып пулдарга чейин салынуу жаза чаралары мерчемделген. Тагыраак бир токтолуп кетсек болобу, ушул чаралар боюнча бүгүнкү күндө область аймагында канча ата-энеге ушундай чаралар көрүлдү? Канча ата-эне жоопко тартылды? Ушул жаатында мен укук бузуулар жаатында статистикалык азыркы учурда маалыматым так жок экен. Себеби дегенде бул жаатта Ички иштер министрлигине караштуу Ысык Көл областынын ички иштер башкармалыгынын жаш өспүрүмдөр менен иштөө боюнча бөлүмү бар. Алар ушул жаат боюнча иш алып барышат жана алардын ыйгарым укугуна кирет. Жогоруда ушул миграция боюнча айтып кеттик. Мына ошол миграцияда дагы ушул өзүнүн жакындарына балдарын таштап кеткен ата-энелерге дагы бир атайын эреже киргизилгенби, же киргизүү каралып жатабы, же киргизишибиз керекпи деген суроолор бар да. Бүгүнкү күндө киргизилгенби? Анткени буга чейин көтөрүп келишкен бул маселени. Ошолорго дагы бир атайын эреже киргизсек, таштап кетип атканда депчи. Бирок ошол ишке аштыбы? Бул жаатта былтыр орчундуу активдүү маселе көтөрүлгөн. Бул боюнча азыр социалдык коргоо министрлиги тарабынан активдүү иш алып барылууда. Бирок бүгүнкү күндө ошол баланы таштап кетүү жааты боюнча кандайдыр бир укуктук ченемдик акты же болбосо кандайдыр бир мыйзам жаатында болобу, бир укук жаатында болобу эч кандай кагаз жүзүндө кабыл алган эмес. Бул долбоор иштелүүдө.
менин оюмча, менин пикиримче жакын арада бул долбоор ишке кирип кабыл алынат. Ал эми ошол долбоор ишке кирип мыйзам жаатында кабыл алынгандан кийин кайрадан эле бул прокуратура органдарынын мыйзамдын үстөмдүгүн жана алардын аткарылышынын сакталышын көзөмөлдөө жагы бизге жүктөлгөн. Аны биз сөзсүз түрдө көзөмөлдөп контролго алабыз. Бизге берилген убакыт дагы соңуна келип жетти. Андыктан бизге келип маек куруп бергендигиңиздер үчүн ыраазычылык. Урматтуу теле көрүүчүлөр, көрсөтүүбүздүн соңунда ар бир ата эне өзүнүн баласына жооптуу экенин эч убакта унутпаса демекчибиз. Саламат алыңыздар.